Эмили Баков жеке ишкер. Ал туризм тармагында иштегенине көп жыл болду. Ал өзү Карабалта шаарынан Караколго көчүп келип, конок үй салып, туристтер менен иштеп жүрүп, Жыргалаң өрөөнүнө суктанып калган. Көөтпөй ал бул жерде дагы туристтерди тейлөөчү мейманкананы курууну чечкен. Ушул Жыргалаңдын тоолорунда жүрүп, фрирайдка катышып, анан кийин ушул жерге туристтерди алып келип, анан туристтерге жеңилдик болсун, ушул аларды күндө ташып жүрбөйлүк, эртең менен эрте тургузбай, жанагы лыжа тепмейди эртерээк бүтүрбөй, ошон үчүн бияктан бир кичинекей гостевой үй салып, анан ушундай аларды чакырып, ошол негизде ушул жерде токтоп калдык да. Жыргалаң өрөөнү азыркы учурда алыстыгына карабай туристтерди өзүнө тартууда. Эмили Баковдун айтымында бир жыл ичинде орточо эсеп менен 2000-3000 туристтер азыркы маалда Жыргалаңдын кооздугуна суктанууга келип турушат. Шахта Жыргалаң деген аталыш менен таанылган айыл Каракол шаарынан 60 км алыстыкта орун алган. Чет элдиктер Жыргалаңга кышкы мезгилде лыжа тебүүгө келишет. Жайкы маалда ат минип тоо ташты аралашат. Жайкыда туризм башталды. Бизде азыр мындай каникул да жок. Кышкы туризмден кумус лечение өтүп атабыз. Анан кийин жай өтүп атат. Мына азыр 15-20 октябрларга чейин тректер болот. Андан кийин кайра кышка кирип кетип атабыз да. Бул жердин ушул бир жыл круглый год дегенде туризм болуп турат. Азыркы маалда ишкер Жыргалаң айылына 2 конок үй салган. Анда туристтер үчүн жатакана жана тамактанчу бөлмөлөр орун алган. Эмили Баковду көргөн жергиликтүү тургундар ар кайсы уюмдардын жардамы менен өз үйлөрүн конок үйгө айлантышууда. 5 гостевой үй бар. Биз азыр жада бир 100 кишиге чейин кабыл кылабыз. Жакында мына дагы бир 3 мүчө алдык. Ушул биздин коомго киребиз дегендер где-то бир 10 15 бир үйлөрү бар. Келечекти мен ойлоп турам, ушул орусча айткандай туризм основанный на сообществе дегенди ачыш ушул жерге. Эмне дегенде бир башка жерден келип туруп бир бизнесмен келип туруп бияктан туризмди ача албайт. Только ушул сообщество менен иштеп, ушул эл менен иштеп, элдин жардамы менен биз ачпасак мындай бир чоң эмени ача албайбыз. Жыргалаңда айыл тургундарынын көбү туризм менен алектенүүнү башташты. Азыркы учурда бул өрөөнгө туристтер келип, кышы менен тоолордо лыжа тээп эс алышат. Анткени кар кышкысын 1,5 метрге чейин калың жаайт. Жай мезгилинде болсо атайын туристтер үчүн түзүлгөн багыттар боюнча ат үстүндө жөө жана велосипед менен сейилдеп, жаратылыштын кооздугуна суктанса болот. Азамат Айтбаев, Дастан Кадыркулов, Next TV күндүн темасы үчүн.